Кара, могу Жумамеден, кара, бүт мына лай да, карачы. Мына кара, бүт мына лай. Мына карачы, мына ботко баардыгы эмеге чыгып атат да көчөгөчү. О, лай, слякоть. Жолдору такалап атат буларчы, чаң. Кара могу чаңдычы. Кара могу. Канча миң. Салам алейкум. Кандайсыз, ажеке? Кыйналбай атасызбы? Здравия желаю. Кандай, жакшысызбы? Кароосузбу? Кирип чыксак болот, а? Карачы могуну. Карачы, баардыгы мына. Ушуну жол менен ташып келип атат да. Иә. Иә. Весовой менен да карашпайт булар, норма. Оор. Бүт жагынан зыян да. Пайдасы жок. Эч бир Кыргызстанга пайдасы жок мунунчу. А. Могу карасаң. Могу кара, балдар, кара. Муну Иә. деп өткөндө айткандан кийин бир даже аракет да кылбады. Кичине асфальттарын жерлерин кичине иретке келтирип. Карачы. Бүт талкалап атат да жолдордучу. Жолдор талкалап атат. Чаң болуп атат, көчөлөрдүн баарын лай кылып атат. Ушулардын баарын чыгаргылачы. Карачы, бизде, допустим, шаарыбызга бир копейка пайдасы жок. Канча азыр асфальттар төшөп атабыз, асфальттар талкалап атат. Экологияны талкалап атат, жолдорду булгап атат. Доктор, кандай дейсиз, бул болобу ушундай, мына караң мына. Я. Зыян бул, бунун чаңы жалпы шаарга алып барып атат да, жалпы Кара Суу районуна, жалпы Өрөөнгө. Чындап эле өтө чаңы дагы, кири дагы, ылайы дагы чындап эле зыян. Бул шаардын эмес, Кыргызстанга, мамлекетибизге пайдасы жок. Бул не бел алманын көмүрү да. Жана Папанын үстүндөгү жана карьерден ташуу плацтан азыр эми мына жаңы төшөлгөн жолду дагы талкалайт буларчы. Же булар весовой контролду карабайт. Вообще весовой контролду көрдүңбү жанагы? Могу же үстүн жаппайт машиналеринчи. Жо, муну кат даярдагылачы, өкмөткө кат жазайлык. Президентибизге кат жазайлык. Камчыбек Кыдыршаевичке кат жазайлык. Ну, эме кылса болбойт да, как это так? Канча ыйлап сыктап жолубузду оңдосок. Анан эме карьерный, баягы большой грузныйлар жүрөт да. Жол ошолор. Ооба. Весовой контролго баш ийбейт буларың. Кара, азыр канча деген миң куб көмүр келип атат. Бул деген эмне деген машина? Жок дегенде где-то бир 100 000 машина, туурабы? 100 000 машина канча жол талкалады? Мына кара, бүт мына монтип монтип чаңып эме болот да, кара. Жол катары чаңып төгүп келе атасыз. Муну азыраак жүктөсө болбойбу? Азыраак мына бортто да ылдыйраак кылып жүктөсө болбойбу? А эмне үчүн андай жүктөбөйсүңөр? Кечекиде үйүлүп кеткен экен да. Жок, кечегинде эмес, силерде күндө канча машина келет бир күндө? Силер Эсептебейт экенбиз. Я, 200дөн көп, 400гө жакын. 400 машина келет. Жолду талкалап бүттүңөр да, тууганым. Бел алмадан ташыйт да. Весовой контроль нормаларды карабайсыңар десе. Булар эми шофер да, булчу баары бир да буга. Рейсине төлөйт да. Рейсине алабы? Канча төлөйт? Я. 1 сом 60 тыйын килограммына. Ошондо канча болот? 16, 32 миң. 40 миң экен да бир рейсиңиз. Просто мына кичине хотя бы могу эмеден, сызыктан жүктөгүлөчү. А то азыр биринчиден жолду талкалап атасыңар. Экинчиденчи, азыр сиз аркаңыздан келдик биз. Полный жол чаңып келе атасыз. Үстүн жаап алса болбойбу? Кана анан жапканыңыз? Азыр ачык эле. А, сени көрдүк э. Ачык экенин көрдүк. Я. Мирлан Умай, сизге болду. Так, Жаныбек Токоев, сизге болду. Так, Алмаз, сизге болду. Сизге болду, жана светтер боюнча и тынчтык жана забор болду, и автовокзал сизге болду. Коюлган тапшырмалардын баарын аткаргыла. Анан доктор, мына эме боюнча, көмүр боюнчачы, көмүр боюнча дагы кат жазайлык өкмөткө, президентский кат жазайлык, өкмөткө кат жазайлык. Камчы Кыдыршаевичке үч кат жолдогула бүгүн, макулбу? Үч кат жолдогула, жазгыла, монун баарын обосновать эткиле, түшүндүңөрбү? Могу жолду өлтүрүп атат деңиз, жазыш керек. Жолду талкалап атат. Мына кара, тетиги Дэудан баштап жаңы асфальт басып атабыз, жаңы. Бул боюнча биз башка службалар менен биргеликте заключение бергенбиз. Ооба, туура эмес деп. Ооба, жолду талкалап атат биринчиден, экинчиден, мына үстүн жаппай атат, үстү чаңып, жол катары чаң, жолдун жээктери көмүр же жана весовой контролу жок. Ошонун баардыгын обосновать этип жазгыла, макулбу? Жок, муну көчүрбөсө болбойт да. Мен түшүнөм, мурда шаардын сырты болгон, азыр эми шаардын ичи болуп калды да. Караңгы, бүт эмелер мына. Так, эме боюнча, Замирбек баевич, РБУлар боюнча кана шаар куруу каяк? Дастан, предписание бергенсиңерби? Так, до конца года. Жок. 1-декабрга чейин берип кое бергиле, бүтсө, курулуштар бүтсүн. Декабрдан баштап көчөт. Каяка көчөт? Ошо карьери бар булардын баарынынчы, баарынын карьери бар. Каратайда бар, жогору жакта бар. Баары уже карьердин алдына барып койсун РБУларды, шаарга алып кирбесин, түшүндүңүзбү? Все, давайте, бүгүнкү рейд ушу менен аяктады. Жаныбек, кана? Үмүт, баарыбызга ден соолук, күч кубат, иштерибизге ийгилик. Амин.